Эми эмне дейт эле, спрос боюнча бир алдын тур эми. Эгер турлугу, эгерде кызыл чызыкка чыгып кетсе, жарандыкы туура эмес. Эми негизинен калыс караш керек да. Бирок эми элди да караш керек, жителди да караш керек. Үй эгелерине мындай кысым болбош керек. Эми реалдуу болуш керек да, баары жок. Бирок негизгиси эл үчүн жакшы иш болуп атат. Ооба, негизи снос кылыш керек болчу. Мына жолдор көбү кыйла эле чыгып кетишкен да, мындай мамлекеттин жерин ээлеп алышкан да көп адамчы. Ал туура эмес да. Ал азыр көрүп атасыз, шаарда пробкалар көп болуп атат, ака. Адамдар басканга жер жок, машина токтотконго жер жок. Азыркы өкмөттүн койгон саясаты эң туура. Мына бузуп аткандары мыйзамдын чегинде эле кетип атат. Ушу 13 метр кантип чыксын, э? Ушунчалык дагы кудай, мына иштей тургандар келет экен го, кудайга шүгүр, эй. Мына иш болуп атат эми. Эми бул эл үчүн болуп аткандан кийин баары элге керек болсо керек. Жөндөн жөн эле бир эмелер болбой атса керек. Эми элдин пайдасы үчүн болуп аткан нерсеге биз эч кандай каршылыгыбыз жок биздин. Элдер ыраазы болуп атат да. Жол кеңейсе, эл кеңири басса, машиналар кеңири турса, жакшы да элге. Ошого элде баары эле макул деп, туура эле эсептеп атат. Мурдатан эле ушундай кылыш керек эле. Баары без план салып алып, анан акыры ушундай сууга туш келип атат да. Баштагылар ошо плановый иш кылса, мындай болбойт эле.